Бүгүнкү оюн биз үчүн жакшы болду. Ушундай утабыз деп даярданганбыз. Буюрса, уттук. Деңгээли жакшы атаандаштардын. Аларда утулам деген эч ким жок, баары утабыз деп ойноп атат. Утканга аракет кылды эми, күчтүү жеңет спортто. Финалдагы азыр эки команда ойнойт, ошонун утканы финалда болот. Ага да биз даярданып атабыз. Тактика бар. Аракет кылабыз, болушунча ойнойбуз, утканга аракет кылабыз. Бизге эми балдарыбыздын баары эле жакшы болду, просто биздин аттарыбыз даяр болбой калды. Аттар слабый болуп калды биздердин. Ошону беш алты эле атыбыз ойноп атат, калгандарыбыз баары эптеген эле аттар болчу. Шүгүр, бүгүн эле финалга чыктык. Финалга чыкпаган командалар деле бар. Биз эми 2 жылда бир, быйыл экинчи жылы катышып атабыз чыгып. Ошо дайынданып, кудай буюрса, жакшы эле. Защитанын аттары жок болуп калды, тигилер күчтүү, канчадан бери тартып, 12 бала чогулган балдар да күчтүү экен, действительно эле күчтүү экен, жетише албай койдук биз. Эми бул турнирге биз бир ай мурда даярданганбыз, сбордо жүргөнбүз. Эми бул оюнга даярданып чыкканбыз, мээнет кылганбыз. Ушу мээнетибиз акталды. Балдар баары 12 бала 12 бирдей иштеп берди. Аттарыбыз жакшы. Буюрса, финалда эми аракет кылабыз, жеңебиз деген үмүт бар. Буюрса, жеңебиз. Мурас командасы, алар эми аябай күчтүү команда. Алардын ортого аттары жакшы, балдары эми бүт жаш балдар, жакшы оюнчу. Эми бул спорт, күчтүүсү утат. Аракет кылабыз утканга. Баары эле жакшы болду, кол жүргөн жок. Действительно күчтүү экен сопернигибиз, утушту. Жерде оор болуп калды бизге, аттарыбыз кичине слабый болуп калды.